Мына апамдын гүлдөрү, карачы, тим эле биринен бири өтүп атат. Сары, агы дагы өзүнчө бир башка вид экен да, жакшы. Мындай сарысы бар экен. Анан могудай агын жакын тартып койсоң, агы. Бул ушу көлөкөдө болуп, жакшы өсө албай калыптыр. Апамдын гүлдөрү. Мына, апам гүлдү жакшы көрөт, каяктан көрсө эле гүл алып келип тиге берет. Мына, могул жерде аябай гүлдүн түрү көп, хризантеманын. Алдагыларын 4,5. Карагылачы. Ошо да, эми каяктан жакшы гүлдү жакшы көргөн адам каяктан болсо деле гүл таап тигет да. Могул жерде азыр жерди казып койду, момундай кылып розаларды өндүрөйүн деп атат. Мынакей, апамдын өзүнүн өндүргөн розалары. Могул жерде дагы баклажканын алдында розаларды палочка кылып сайып койгон. Мынакей, момундай цвети бар, буларды байлайын деп атат. Көрсөтөйүн. Мынакей. Өзүнчө сары. Анакей, анан могул жакта өзүнүн өндүргөн розалары, булар дагы, мынакей, өзү өндүрөт апам. Могул жерде бир сонун розасы мага жакты аябай, тим эле төгүлүп атат мына роза, карагылачы. Ай, азыр дагы тынбай тигип атат гүлдөрдү. Бул жакта Адилет: «Бул чоң апамдын гүлдөрү», — дейт. Мынакей, биягы бархатцы, бул жагы моундай роза экен. Бул менен тетиги экөө бирби? Бир. Ошолор ушул жакты мага аябай. Мына, өзү дагы күнгөй бет болуп, ошо күнгөй бетине дагы сонун болуп атат да. Ошо өзүңүз өндүргөндөр, э? Өзүм өндүргөн. Мынакей, ушинтип момунтип баклажка жаап, палочка кылып саят, жазында бул өнүп чыгат. Ошентип өндүргөн розаларынан экен. Мынакей, могул цвети, могул цвети. Апам өзү гүлдү жакшы көрөт. Жакшы көргөн адамга, гүл жакшы көргөн адамга кайсы убакта болсо дагы гүл тиге берет экен. Мынакей, ушул жерде аябай сонун кылып гүлдөтүп атат. Нуркыз менен Аида тиякта дайын гүлдөр сатып атса, апам монтип өзү өндүрүп, өзү тигип, ошодон ырахат алат да. Мына, могуну быйыл жаңы сайгам жазда. Жаңы хризантема экен булар. Жана Мээрим сатып атканда, ошо Мээримден алып келдим. Аябай жыттуу окшойт, э? Могу чымындардын баары ушуга жабышып атат го, чымын эмелер. Чаян, чаян. Чаяндар, э, аябай таттуу окшойт. Ушул жердин баардыгы гүл. Могул жер болсо бадыраң болчу, бадыраң азыр бүттү, үшүк алды. Бүттү да. Могул жерде бирке клубникасы бар экен. Анан могул жерде кызыгы, могул жерде кудук бар, кудукка оролуп, могул жерде ашкабак. Мынакей, ашкабакты карагыла эми. Ушул жерде кичинекей эле жерде килейген килейген ашкабак. Бул ашкабакка удобрение бердиңизби? Өзү, э, өзү ушунча өсүп чыкты. Бир эле уруктан чыкса керек ушул жериңиз, бир эки эле уруктан. Анакей, могу ашкабакты караңыз, ашкабакты кара, илинип турат эле могул жерде. Канчалык оор, бирок ошондо дагы могу ашкабактын сабактарына илинип турат да оролуп жердегиси. Нурикат, мына ушуну буюрса жейбиз, ошондо дагы тартам мен сага. Бирөөнү кестик. Кечээ бирөөсүн кестик, ичи жакшы экен, бирок жей элекпиз али. Кандай даамы жакшы болуш керек. Ушундай сырты көктөр жакшы да, даамдуу болот. Мына, апамдын гүлдөрү. Апам Алар эми жаңы ачып келатат. ушул гүлдөрдөн энергия алып атат апам, ошон үчүн күндөн күнгө жаңырып, күндөн күнгө сулуу болуп атат апам гүл тигип. Хризантемалар башка, эми жаңы. Булар эми күн сылыганда ачылат болуш керек, э? Булар баягы хризантема негизи бир кар жааганда ачылчу эле го. Сарыгыч, бирөө кызыл, бирөө сарыгыч, ушундай. Мынакей, мага могу розалар жакты баарынан да. Карачы, букетный розалар экен, букетный, тикенеги жок. Бул тикенеги жок, кириш. Могул мага жакты аябай, өңү да сонун, өзү да тим эле сонун болуп турат да, карачы. Негизи мыналардын баарын кесип турса, ошо тим эле балалар жейт да. Кеспейбиз да. Башын кесип эмес, башын сындырып туруш керек экен мына гүлдөгөндөн кийинчи. Бирок эми сиз азыр сындырганда биягы да эметип, кыркып кыркып эле туруш керек да, кырккан сайын ошо түбүнөн чыга берет турбайбы. Могу петунияны да могулар.